Аллах субханаху ва таала окуган айт намазыбызды өз даргайында кабыл кылсын. Мына ушул күнгө, мына ушул сааттарга жеткирген Аллахка чексиз алкыш мактоолор болсун. Кийинки айт намаздарга дагы Аллах субханаху таала эсен аман ынтымакчылыкта, бири бирибизди сыйлап, урматтоо менен кийинки айт намаздарга эсен аман жетүүнү Аллах баардыгыбызга насип кылсын. Анан кийин жалпы жамаат, көпчүлүктүн дубасы мустажап, Аллахтын алдында анык кабыл болуучу дубалардын бири болуп эсептелинет. Мына ушул жерге алыстан келдиңиздер, жакындан келдиңиздер. Эң негизгиси, Аллах субханала тааланын ыйык күнүндө ыйык айт намазыны өзүмдүн мекенимде, туулган жеримде, атам, апам, ата энелерибиз баскан изи калган айылымда айт намазды окуйн деп, тээ буягы Бишкектен, буягы Москвадан, Оштон кадам коюп келип атасыздар. Сиздердин дубаңыздар албетте мустажап болот. Анан сиздердей элге Аллах субханаху ва таала мени молдо кылып, имам кылып, мына ушундай бактылуу күндөрдү насип кылганына чексиз шүгүр. Аллах субханаху ва таала баардыгыңыздардан ыраазы болсун. Мен дагы сиздерден ыраазымын. Анан жамаат, орозо ушундай бир касиеттүү ай, инсанды жан дүйнөсүн өзгөртүүчү, кечиримдүүлүккө, сабырдуулукка, айкөлдүккө, боорукерликке үндөгөн ыйык ай. Мына ушул Рамазан ыйык айда адам калбыны жумшартып, кечиримдүүлүккө, сабырдуулукка, такыбалыкка өзүн мажбурлай албаган инсандын шору катсын деген экен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Ошондуктан азбы, көппү, жакшыбы, жаманбы, алдыңыздарда, саптарыңыздардын эң алдында туруп имамчылык кылып, имамчылык милдетин аткарып келе атам. Баары бир арам сийдиктен жаралган пандабыз, кам сүт эмген пандабыз. Имам болсом дагы, молдо болсом дагы, пандачылыктан кимдир бирөөңүздөргө жакшы салам бере албай калгандырмын, көңүл бура албай калгандырмын, бандачиликтен көңүл бура албай калгандырмын. Кыскасы, кандай болсо дагы менен бир кемчилик кете турган болсо, көңүлүңүздөрдү оорута турган болсом, бул дүйнөдө калып кетпесин. Мына ыйык Рамазандын бүтүшү, айт намазынын алдында турабыз. Сиздерден кечирим сураймын Аллахтын ыраазычылыгы үчүн. Сиздер дагы бири бириңиздерден мына ушул күндө сабырдуулук, кечиримдүүлүк сыпатына ээ болуп, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн колу коңшу, тууган урук бири бирибиздин колубузду кысып, Аллах субханаху ва тааланын ыраазычылыгы үчүн кечирим сурап, бири бирибизге ниетибизди түздөп, Аллахтын башка дагы ыйык күндөрүндө ыйык айт намаздарына эсен аман, көңүлүбүз пак, жүрөгүбүз таза жетишти Аллахым насип кылсын баардыгыбызга. Анан жамаат, колуңуздарды ачсаңыздар, ушу талаа түздө жүргөн, мусапырчылыкта жүргөн бирадарларыбыздын Аллах субханаху таала сапарларын бейкатар кылсын, тапкандарына барака, пайыз берсин. Аллах субханаху таала ар кандай оору сыркоодон, балай афаттардан, кырсыктардан өзү сактасын. Жамандын жамандыгынан, залымдын зулумунан, карандай дооматтан Аллахым өзү сактасын. Ушул мечитке, Аллахтын үйүнө, мечитке деп чын дилинен ушу соопко ээ болуп калайын, Аллахтын үйүнүн оңолушуна салымын кошоюн деп салымдарын кошкон баардык бир туугандарыбыздын Аллах субханаху ва таала эки дүйнө тилеген максаттарына жеткирсин, эки дүйнө маңыздуу, маанилүү жашоо насип кылсын. Мына ушул жылуу мечитте, ушундай жаркыраган, акталган, сырдалган мечитте окуган ар бир намаз окуучунун намазына, ушул мечиттин жылуулугуна, актап сырларышына, даараткананын ремонт болушуна салым кошкон баардык бир туугандарыбыздын, ака укаларыбыздын салымына, биз окуган намаздардын сообуна Аллахым олорду дагы шериктеш кылсын. Ушул жерде кылынган баардык тилек, максат, дубаларды Аллахым өз дарахында кабыл кылып. Баардыгыбызды бу дүйнөдө эле бирге эмес, Аллахтын бейишинде дагы, о дүйнө кыяматында дагы бирге кылсын. Аллах субханаху таала бизди бири бирибиздин тиригибизде кадырыбызга жеткен, тиригибизде бири бирибизди сыйлаган, бири бирибиздин жакшыбызды ашырып, жаманыбызды жашырган, бири бирибизге чын дилден күйүмдүү болгон, салих, өзү ыраазы болгон бенделердин катарына кошсун. Аллах субханаху таала: «Бирди берсеңер менин ыраазычылыгым үчүн, 10дон 700 эсеге чейин көбөйтүп берем», — деген убадасы бар. Ушул мечит үчүн салым кошкон бардык бирадарларыбыздын 10 жылдык, 20 жылдык, Москвадагы, айылдагы, кыскасы, ким болбосун кошкон салымдарын Аллах субханаху таала бу дүйнө, о дүйнө баракалуу кылсын. 10дон 700 эсеге чейин Аллахтын баракасыны берип, көбөйтүп, эки дүйнө бардар үй бүлөлөрдөн кылсын. Аллах субханаху таала, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Берген кол алган колдон дайым үстүн турат», — деген. Аллах субханаху таала дайым баардыгыңыздарды берүүчү колдордон кылсын. Аллах субханаху таала өзүнүн дини үчүн, өзүнүн ыраазычылыгы үчүн дайым жардам колуну сунуп, бийиктерде зоболосу бийик болуп көкөлөп, париштелердин катарында соопко ээ боло турган салих бандалардын катарына кошсун. اللهم رب تقبل منا هذه الدعوة إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم الراحمين. Ооба. Үч тоолор патриарх өзүңүз баштап, Самат анан айыл башы. Ооба, эң туура айтасыз. Баягы өзүбүздү айта албай аттык да. Аллах субханаху таала чындыгында ар нерсенин себеби болбосо, бир нерсе болот экен. Сиз өзүңүз айтпай койдуңуз. Биринчи, чындыгында бул мечиттин жылуулугуну камсыздайлычы молдоке деп инициатива көтөргөндүн биринчи кат башында сиз турасыз, Бекен ака. Ошону улап биз, Касым акам, Самат, Эрнес, баардык бул жерде бир эле эмес, баардыгыбыз ушуга чын жүрөктөн киришкен адамдарга Аллах субханаху таала дайым жакшылыктын жышааны болушту насип кылсын. Эки дүйнө Аллах субханаху таала Аллах ыраазы боло турган иштерде дайым ушундай инициатива көтөргөн, салих, жакшылыктын жартысы болгон бенделердин катарына кошсун. Бу дүйнөдө, туугандар, ака укалар, бенде унутуп калышыбыз мүмкүн, бенде билбей калышыбыз мүмкүн, бирок Аллах субханаху таала ушундай улук зат, эч бир нерсени көз жаздымына калтырбайт. Аллахым өзү ыраазы болсун, Аллахым өзү көрүп билип туруучу зат, Аллахым өзү сыйласын. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا رشدا. Рахмат. Рахмат жазак. Намаздын окулуш тартибин дагы бир эки кайталап коеюн, анан намазды баштайлы. Аллах субханаху таала, дагы бир ирет айтам, баардыгыңыздардан ыраазы болсун. Келген кадамыңыздарга Аллах субханаху таала ондогон, жүздөгөн соопторду жазсын. Айылымда, ошол шаарларыңыздарда окусаңыздар деле уруксат берет шарият. Бул намаз бир жерде гана окулсун, өз айылында окулсун деген эреже жок. Бирок инсанды Аллах субханаху таала ушундай мекенчил кылып жаратып койгон экен. Сиздердин эң бир артыкчылыгыңыздар, адам ыраазы болуп кубана турган нерсе — туулган жерим, мекеним, ошол жерде, өз мечитимде, элимде атам баскан, апамдар баскан, абаларыбыз, чоң ата, чоң энелерибиз баскан, изи калган айылда барып, ошол жерде чын ыкластан тилек, максат, дуа айтайын деп келдиңиздер. Мына ушунда турат сиздердин өзгөчөлүгүңүздөр, сиздердин ниетиңиздердин улуулугу мына ушунда турат. Баардыгыңыздарга Аллах субханаху таала ыраазы болсун, туткан орозоңуздарды өз даргахында кабыл кылсын. Аллах субханаху таала 30 күн путуңуздар талып окуган таравих намазыңыздарды өз даргахында кабыл кылсын. Ушул кадам коюп келген кадамыңыздардын ар бир кадамына Аллахым ондогон, жүздөгөн соопторду жазсын. Мына ушу Аллахым ата кылган, берген сооптордун шарафатынан баарыңыздарга эки дүнүйө Аллахым маңыздуу, маанилүү, ырааттуу жашоо насип кылсын. Үйүңүздөрдө тынччылык, аманчылык, бакыт кушу консун. Аллах субханаху ва таала ар кандай балай афат, кырсыктардан, оору сыркоодон алыс кылсын. Аллах субханаху таала ден соолук деген эң ыйык бакытка баардыгыбызды түбөлүккө жеткирсин. Жамаат, жана эле айтып кеттим, айт намазы көпчүлүк учурда көпчүлүк эле адамдар айт намазы өзү дагы жылына эки эле жолу окулгандыгы үчүн айт намаз курбан айт намазы болуп, көп эле адамдардын эсинде кала бербейт, көп намазкан адамдардын деле эсинде кала бербейт. Ошондуктан кайта кайта кайталап коеюн. Биринчи ниет кылынат, эки ракат орозо айт намазы деп. Ниет кылдым эки ракат орозо айт намазыны окуш үчүн, ыктыда кылдым ушул имамга, жүзүмдү кыбла кылдым, халисан лиллахи таала, Аллаху акбар деп кулак кагабыз. Анан санааны окуйбуз, сана дубасын жана кол байлар дубасын: Субханакаллахумма ва бихамдика ва табаракасмука ва таала жаддука ва ла илаха гайрук деп. Анан кийин Аллаху акбар деп үч жолу кулак кагылат: Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар деп. Анан кийин анан аузу бисмилланы айтып, алхамду, анан зам сүрө, билген зам сүрөбүздү окуйбуз да, анан рүкү, саждага кетебиз. Экинчи ракатта Фатиха сүрөсү менен алхамду менен зам сүрөнү окугандан кийин дароо рүкүгө барбастан үч жолу Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар деп, анан төртүнчүсүндө рүкү, саждага кетет. Ушуну эстен мындай жатыңыздар, тутуп алсаңыздар, эстен чыгып чалкашып кетпесин. Аллах субханаху ва таала барчабыздын ниетибизди өз ырайында кабыл кылсын. Акыркы сапан сапты айттыңарбы? Туткан орозолорду өз ырайында кабыл кылсын, жамаат. Аллах субханаху таала жүзүбүздөн жылмаюуну кетирбесин. Дагы бир жолу айтама орозо айтыңыздар менен жалпы жамаат. Аллах субханаху таала бири бирибизге ушу жакшы ниет, жакшы сөз улашышты насип кылсын. Мына ушундай жакшы күлүп жайнап жүрүү, бири бирибизге ушу ысык салам айтуу, каалоо айтуу ыйык сезим менен ажыратпасын, ыйык сезим менен ажыратпасын. Мына ушул ыйык сезим, кечиримдүүлүк, сабырдуулук, бул, туугандар, инсанга, инсандардын ичинен момундарга берилүүчү эң ыйык сапат. Аллах субханаху ва таала мына ушу айттын шарапаты, орозонун шарапаты баарыбызга кечиримдүүлүк, сабырдуулук, айкөлдүк ыйык сезимин ата кылсын. Акыркы сөзүм, ушуну да бир баса белгилеп айтып кетейин, туугандар. Ла илаха иллаллах деген калмасы бар, муну баардыгыңыздар билесиздер. Бул ла илаха иллаллах калмасы ушундай ыйык калма, туугандар. Кыяматта Аллах субханаху ва тааланын мейзан таразасы болот экен, бенделеринин амалдарын өлчөгөн. Канча жакшы сооп иш кылдык, күнөө иш кылдык, Аллах ыраазы боло турган иш кылдыкпы, кылбадыкпы, кыскасы, амалдарыбызды өлчөй турган Аллахтын өзүнө таандык таразысы болот экен. Ана ошол таразыда таразынын салмагын баскан эң чоң ыйык калма бул ла илаха иллаллах калмасы экен. Ла илаха иллаллах калмасы таразынын бир палласына коюлса, башка амалдарыбыз, жер, асман, бул дүйнө таразынын бир палласына койсо, ла илаха иллаллах калмасынын касиети, салмагы ушунчалык оор болот экен, ла илаха иллаллах калма салмагы басып түшөт экен. Илайым Аллах субханаху таала баардыгыбыздын тилибизден ла илаха иллаллах калмасын ажыратпасын. Ла илаха иллаллах калмасын айтып, ла илаха иллаллах калмасынын негизинде жашап өтүштү баардыгыбызга насип кылсын. Мына ушул ла илаха иллаллах калмасынан кийин эле эми таразынын салмагын баса турган, сизи бизди Аллахым ыраазы болуп бейишине киргизе турган дагы бир ыйык, ла илаха иллаллах калмасынан кийинки эле орунда турган дагы бир ыйык бир амал бар экен. Бул баардыгыбыздын эле аракети эле, каалоо эле болсо, колубуздан келе турган ыйык бир амал экен. Бул кайсыл амал десе, бул амал, туугандар, кечиримдүүлүк, сабырдуулук, айкөлдүк, бири бирибиз менен жакшы мамиле, тууган урук, кол коңшук менен мамилени чыңдоо деген ыйык амал бар экен. Муну жалпысынан айтканда макаримул ахлак, жакшы кулк мүнөздөр деп коет. Ушу кулк мүнөзүбүз жакшы болуп, кечиримдүү болуп, сабырдуу болуп, айкөлдүк кылуубуз. Бул сизди, бизди бейишке киргизе турган, ла илаха иллаллах калимасынан кийинки эле ыйык турган, таразынын салмагын баса турган ыйык амал экен. Аллах субханала таала барчабызга ушундай ыйык сапаттарды, ыйык сезимдерди насип кылсын. Амин. Аллахумма рабба тақаббал минна иннака антас самил алим. Аны эсе саптарды тегиздеп, сапка тура бериңиздер. Айт намазын баштайбыз. Алдыраак, алдыраак. Аузу биллахи. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. إنه كان توابا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي قدر الشهور والأيام وجعل شهر المحرم تاجا لكل سنة وديباجا لكل عام. فسبحان الذي أكرمنا بالكرمات العظام. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يدعو إلى دار السلام. بارك الله لنا، بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم. إنه إنه السميع الدعاء. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة عليه وأصحابه أجمعين، وارحمنا معهم واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Дагы бир Аллах Субханаху ва Тааланын ыйык күнүндө Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын орду болгон мехрапта туруп айтып атам. Тиригибизде бири бирибизди кадырлаган, тиригибизде бири бирибизди сыйлаган, бири бирибиздин жакшыбызды ашырып, жаманыбызды жашырган эл болойлу. Урматтуу садаң кетейин жаштар, кандай учурда болбосун улууларды урматтаган, улуулардын кадырына жеткен урпак болуп чоңоёйлу. Бизден кыяматта биринчи жооп бере турган ыйык инсандык пендечилик милдеттерибиздин бири ушул. Улууларыбызга, аксакалдарыбызга Аллах Субханаху ва Таала калыстыкты как жарган, эч нерседен тайманбай калыстык сөзүнү айта ала турган ыйман, гайрат, ушундай аксакалдык улук сыпат жаштарыбызга Аллах Субханаху ва Таала улууларыны кадырлай алган, улууларыны сыйлай алган, ар качанда жакшылык колуну чозо алган улуу инсаф сыпат насип кылсын. Аллах Субханаху ва Тааладан ушул ыйык сыпаттарды баардыгыбызга насип кылышыны Алланын ыйык күнүндө тилеп суранып кетебиз. Аллах ушул дубаларды өз рахымында кабыл кылсын. Амин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله عما يصفون. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبير، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وإليه المصير. آمين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. О Аллахым, я Парвардигара, өзүң баардык нерселерди көрүп, билип туруучу улук затсың. О Аллахым, 30 күн туткан орозобузду, окуган таравих намаздарыбызды, берген садака фитирлерибизди өз даргахыңда кабыл кылгын. О Аллахым, бүгүнкү айт күнүбүздү берекелүү, барчабызга маарек кылгын. О Аллахым, ушу туткан орозолорубуздун, берген садака фитирлердин, окуган таравих намаздын, бүгүнкү ыйык айт намазынан кийинки дубалардын, айт намазынын шарапаты барчабызга тынччылык, аманчылык ата эткен. Ар кандай оор сыркоодон, балай апат, кырсыктардан өзүң асырагын. О Аллахым, эки дүйнө барчабызга маңыздуу, маанилүү жашоо насип кылгын. О Аллахым, оорулууларга шыпа берген, карызы барлардын карызынан кутулушка жардам берген, фарзандсызга фарзанд берген, эки дүйнө барчабызга өзүң жар болгон. Билип билбей кетирген кемчиликтерибиз болсо, Аллахым, өз рахматыңа алып, барчабызды кечирген. Аллахым, биз тооба кылдык. О Аллахым, бири бирибиздин жакшыбызды ашырып, жаманыбызды жашырган, дайым бири бирибизге кайрымдуу, мээримдүү болгон салих туугандардын катарына кошкун, салих бенделериңдин катарына кошкун. Аллахым, ар дайым бизге сабырдуулук, кечиримдүүлүк деген ыйык сапатты ата эткен. О Аллахым, талаа түздө тиричилик деп, ата энеме багам деп, бала чакамды багам деп, ыйык парыздарыңдын бири болгон парыздарын аткарып жүргөн, ибадатын аткарып жүргөн, талаа түздө мусапырчылыкта жүргөн ака ука, эже карындаш, бир туугандарыбыздын сапарларын бейкатар кылгын. Ар кандай кырсык, оору, балай апаттардан өзүң сактагын. Сапарларыны ар дайым жеңил кылгын, тапкандарына барака, пайыз берген, карандай дооматтан, залымдын зулмунан ар дайым өзүң сактап жүргөн. Аллахым, тапкандарына барака, пайыз берип, дайым жакшылык, өзүң ыраазы боло турган үлгүлүү, баракалуу, салих иштерге жумшашыны насип кылгын. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا رشدا. О Аллахым, мына ушул жерде кол жайып, алакан жайып, өзүңө дуа талап, ниет кылып турган баардык банделериңдин, туугандарымдын, Аллахым, элимдин дуаларыны бүгүнкү ыйык айт намазынын урматы, туткан орозолорубуздун шарапаты өз даргahыңда кабыл кылгын. اللهم رب تقبل منا هذه الدعوة إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. Дагы бир жолу ушу талаа түздө ушу мечитке салымын кошкон баардык бирадарларыбыздын иштерине Аллахым ийгилик берсин. Тапкандарына барака, пайыз берсин. 10дон 700 эсеге чейин көбөйтүп берсин. Ар кандай оору, сыркоо, балай апаттардан Аллахым өзү сактасын. О Аллахым, биз бенделер, акалары, абалары, туугандары ыраазыбыз. Аллахым, сен дагы ыраазы болгун. Мына ушул мечитке салымын кошкон баардык ака укаларым, туугандарымын, элимдин, Аллахым, тилектерин өз даргahыңда кабыл кылгын. ربنا لا تزغ قلوبنا. بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا رشدا برحمتك. Дуа талап кылган баардык, Аллахым, өтүп кеткен, дуа талап кылган баардык абаларыбыздын, элдин, журттун дуаларын Аллах өз дарегинде кабыл кылгын. Аллахумма рабба тақаббал минна иннака антас самил. Айтың, бир Куран оку, досум. آمين آمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللجميع المؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. О Аллахым, я Первердигара, ушул окулган улук аят каримадан пайда болгон соопту баардыгы өткөн калмакой момун муминалардын, ошолордун катарында ата энелерибиздин, жалпы биз тирүүлөрдөн Куран сообуну үмүт кылган маркуму маркумаларыбыздын, жакындарыбыздын рухтарына багыштадык. Аллахым, барчасынын ахиреттерини абад, жайларыны жаннаттан кылгын. Пендечиликтен билип билбей кетирген кемчиликтери болсо, Аллахым, өз рахматыңа алып кечиргин. Аллахым, кабырларыны Куран нуру менен нурланткын. Аллахым, биз тирүүлөргө өткөндөрүбүздү дайым эстеп, аркасынан Куран окуп, собобуну багыштаганга бизге күч кубат, кайрат, илхам ата эткен. Аллахым, өткөндөрүн эстен чыгарып койгон, Куран окушка убакыт таппаган, Куран окушту билбеген шордуу урпак, шордуу фарзанд болуп калыштан, Аллахым, өзүң сактагын. Жалпы бизден Куран сообуну үмүт кылуучу ата апаларыбыздын, чоң ата чоң энелерибиздин, жалпы маркуму маркумаларыбыздын алдында кыямат күнү жүзүбүздү жарык кылгын, Аллахым. Аллахым, бизден барып туруучу, тирүүлөрдөн барып туруучу Куран сообунан эч кимисини өксүк кылбагын, Аллахым. Хусусан, я Аллахым, я Первердигара, ушул окулган улук аят калимадан пайда болгон соопко Жамшит абамды дагы шериктеш кылгын, ахиретини абад кылгын, жайыны жаннаттан кылгын. О Аллахым, я Первердигара, өзүң баардык нерселерди көрүп, билип туруучу улук затсың. Ушул мечиттин курулушуна, Аллахым, ушу Жамшит абам себепкер болгон. Биз канча кут, канча кадам кирип намаз окуучу болсо, баардыгынын окуган намаздарынын сообуна, кылган ибадаттардын сообуна Жамшит абамды дагы шериктеш кылгын, Аллахым. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا رشدا. اللهم رب تقبل منا هذه الدعوة إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين آمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. سلام عليك يا حبيب الله، سلام عليك يا حبيب الله، سلام عليك يا حبيب الله. Баардык саламы салаваттар пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга болсун. О Аллахым, я Первердигара, барчабызга пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын шапааты колдоосуну насип кылгын. اللهم رب تقبل منا إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. Жалпы эл тынч болайлы. Аллах субханаху ва таала кийинки орозого, кийинки айттарга эсен аман, ар кандай оору сыркоодон алыс жетишти насип кылсын. Рахмат. Ассалам. Амин. Аллахым, жаңы айкамда өмүр сына барака пайыз берсин. О Аллахым, жаңы айкамы эки дүнүйө бактылуу, өзүң ыраазы болгон сүйгөн бенделеринин катарына кошкун. О Аллахым, ушул мечитке намазга келип окушубузга, ушул мечиттин түптөлүшүнө жаңы айкам себепкер. Аллахым, я Первердигара, тапкан туткандарына барака пайыз. Биз окуган барча ибадат намаздарга сообуна жаңы айкамдагы шериктеш кылгын. Аллахумма рабба тақаббал минна иннaka. Ассаламу алейкум. Айтыңыздар, баракалла жазак. Айтыңыздар мене, айтыңыздар. Салам алейкум. Сизде айтыңыздар. Абышка айтыңыздар. Абышка айтыңыздар. Рахмат, баракалла, жазакуллах. Айтыңыздар, айтыңыздар мене. Апазыка айтыңыз. Жазакуллах. Баракалла. Салам. Давлет кандай? Жазакуллах. Дамла биздикини. О, айттыңыз. Салам, Касым айтыңыздар мене. Баракалла. Айтыңыз. Кандай? Бардыңар, жазакуллах. Я, жазакуллах. Батыр айтыңыз мене. Салам, Артбек, айтың марек болсун. Жазакуллах хайр. Закир ака, айтыңыз марек. Жазакуллах. Кандай, айтың марек. Жазакуллах хайр. Баракаллах фик. Я, Актиле кандай? Баракаллах. Жазакуллах хайр. Баракаллах. Рахмат. Айтыңар бар. Курманбек, жазакуллах хайр. Нурбек. Байрамыңыз менен. Кайрат ака. Жазакуллах хайр. Салам алейкум. Айтыңар марек болсун. Эмин, кандай ака? Айтыңар марек болсун. Жазакуллах. Бек, айтыңар. Аллах ыраазы болсун. Жакшы. Айтмарек сурак. Жакка качан айтыңар марек болсун. Иштер жакшы. Жакшы, өзүңүз тынч, туугандар салам. Жүрүшөбүз, тынч. Салам айтышты. Саламатта болсун. Аллах ыраазы болсун мына. А, которду, которду экен, Аллах ыраазы болсун. Марсель, жазак эс сата. Баракалла. Аллах ыраазы болсун. Азат, рахмат, бирге болсун, баракалла, бирге болсун. Мына баардыгы жакшы, ак тилек, мына ушунчалыкка жеттик. Аллах баардыгыңардан ыраазы болсун, илайым. Эмне кемчиликтер бар? Азырынча жок, сонун баардыгы. Жок, азырынча жок. Эмне эме, даараткананы кече көрдүм, табличкалерден кандайсы жакшы. Я, ассаламу алейкум. Жазакумуллах хайр, баракаллах. Аллах бар, хоп, жазакумуллах хайр. Айтыңар марек болсун. О, мына немеден кейін сүйлөшөбүз ака. Кичине анча мынча майда. Эсанды баку кандай? Сен көрүнбөдүң го. Жазакумуллах, эсан. Аллахым ыраазы болсун. Эй, айтың марек болсун. Эсан, жазакумуллах. Бар, эсан. Бар, өмүр узун болсун, жазакумуллах, баракаллаху фик. Я, муку, эсан. Өмүр узун болсун, жазакумуллах хайр. Эсан, сен жазак. Баракаллаху фик. Эсан, жазак. Убакыт кандай экен, айтыңар. Сизге дуа кылабыз. Көпчүлүк деп эле кайта кайта эме кылат. Аллахым өзү көрүп турат го баардыгын. Ассаламу алейкум, айтыңар. Кандай, достор?